Ош облысынын Нокат районуна караштуу Зулпуев айыл аймагынын тургуну Кочкорбай Матисаков кичи трактор ойлоп тапты. Чакан айыл чарба шайманы чоң тракторлор кире албаган бак дарактын арасында кенен жүрүп, түйүн жумшартып, арык казууда. Андан улам айылда кетмен кармап чаап, бактардын түйүн жумшартып, ат менен жер айдаган дыйкандар азайды. Элеттик устанын табылгасы тууралуу кабарчыбыз Мырза Жигит Маматкерим уулу баяндайт. Алма бактагы көчөттөрдүн түйүн жумшартып жаткан кадимки трактор колдо куралды. Жаңы табылган Кочкорбай Матисаковтун көп жылдык түйшүгүнүн акыбеты. Бала кезден трактор куруу кыялын ишке ашырды. Негизинен бул трактор жасаштан себеп бул өз негизи айыл чарбага керек болуп атат да. Азыр бир жерге барсаң дагы канчалыгын акчалар куром жолот. Эми өзүңө ылайыктуу жасап алсаң, өзүң дыйкан чарба ушул бардык бакчага иштей турган техника болду. Эми ошол негизинен жасадык. Бул кызматы көп нерсени кылат. Чөп ороот, астынан жатка деген болот. Анын аркасынан жерди айдайт, баягындай жөө калат. Культивация дейт, картошкаларга культивация салса болот, жүгөрүлөргө культивация салса болот. Көп нерсе эми негизинен алганда бул кадимки эле трактордун, чоң эле трактордун кызматын аткарат да. Жөнөкөй жаратманын колунан жаралган айылдагы кичи трактор негизинен 5 унаанын тетиктеринен жаралган. Алсак негизги эле бул негизгиделген мотору бул Тика унаасынын калеми кыймылдаткычы, матиздики дөңгөлөктөрү 4 дөңгөйүн жүгүлүүдөн. Каалаган киши монтип келтирип жүргүзүп алга жылып айдап кетсе болот. Бүгүн жаңы табылган Нокат районундагы Зулпуев айыл аймагында ар бир дыйкандын көңүлүн бурган айыл чарба шайманы. Анткени чакан техника кадимки чоң тракторлор жетпеген жерге, бак тарактардын арасына дээрэ жетет. Эгер буга чейин жергиликтүү эл тарактардын түйүндөгү арыктарды, короо ичиндеги чөп чарды кол менен чаап түйшөлсө, эми бул шайман баарын жайгап жатат. Жакшы экен, ал бак тарактын арасына киргенге мурун эми чоң трактор келип киргизе албайт элек. Жакшы болду эми деп бактарактын тагын айдаганга мурун эми кетмен ат менен культиватор салып бул оңой болду дейм. Өзү культиватор салат, аркасына кичине отун өлтүрүп коебуз ошол. Колдонсо болот, жакшы экен. Темир Ло Кочкорбай Матисаковтун биринчи эмгеги эмес. Буга дээрэ ондогон майда тетиктерди кураган. Айтымында бул техника өзгөчө. Аны жасоого жалпы 5 унаанын тетиктерин колдонгон. Учурда тракторго дагы кошумча жер айдоочу сокун улап, талаада кадимки тракторлорду жер айдоого даярдап жатат. Өткөндөр бир жасап аны мындай эмес, үстүнө чыкчу эмес, мындай кармап жүрө турган кылып жасадык эле. Дагынан кармап жүрүп жасаганда бул бакты ора турган кылып жасадык эле. Анда басып жүрүп чарчап калат экенсиң да. Ошого анан үстүнө чыгып өзүн айдай турган кылып жасадык да. Биринчиден мен өзүм ойлонуп көрдүм да, жүгүлүн моторун эле койсомбу деп ойлондум. Кыймылдаткычы. Анан жүгүлүн кыймылдаткычы карап көрсөң, тиконкунан 2 литр көбүрөөк жейт экен да. Ошон үчүн анан тиконкун койгонго мындай ойлонуп көрдүк. Себебинен тиконук 3 поршун экен, жүгүнлүк 4 поршун, анан тиконук экономураак экен ошого. Анан тетиктери дагы арзан. Учурда колдо куралган шайман күнүнө 2 гектарга дээрэ жерди айдап, бактарак түйүн жумшартып, арыктарын казууда. Буйрутма бергендерге акысы жөндөө. Анткени кадимки тракторлорго караганда күйүүчү майды 2 эсе аз коротуп, көп кырды жумуш аткарат. Андан улам бүгүн Зулпуев айылында кетмен кармап, ат менен жер айдагандардын саны азайды. Мырза Жигит Маматкерим уулу, Тайра Матчан уулу, ЛТР, Ош облусу.